Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай жана Рустам Калматов YouTube каналдарынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан менин боордошторум, кармаган туткан орозоңуздар кабыл болсун. Көп адамдар мага жазып, кадыр түн качан, анан айт намазы окулабы, окулбайбы деген аудиолор, окулбайт деген аудиолор дагы мен өзүмө чейин келип жетти. Ошонун так маалыматын алып берген мына центральный мечитте кызмат кылган агаларыбызга келип калдык. Рустам агам, Канат агамдар кыскача элге түшүндүрүп айтып коюшсун. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Ассаламу алейкум, урматтуу Рустам Калматов каналынын көрүүчүлөрү жана Кыргызбай каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Урматтуу мекендештер, жалпыңыздардын кармаган орозоңуздарды Аллах Таалам кабыл кылсын. Жакшы амалыңыздарды, зикириңиздерди, дубаңыздарды, негизинде баардык жакшылыктарды кабыл кылсын, ниеттерибизге баарыбыз жетели, иншалла. Кийинки Рамазанга чейин Аллах Таалам баарыбызды насип кылсын, иншалла. Урматтуу туугандар, бүгүнкү жума ыйык күнүңүздөр жалпыңыздардын мубарек болсун. Туугандар, бүгүн буюрса Москва шаарында бүгүн жума, 5 апрель, бүгүн кадыр түн болот, туугандар. Бүгүн мечит ачык болот таң атка чейин. Келиңиздер, кадыр түн тосуп кетиңиздер, туугандар, жора жолдоштор, достор болуп келиңиздер. Айт боюнча дагы айта кетели, туугандар, азыркы учурда айт боюнча айт окулбайт экен деп мындай маалыматтар тарап кетиптир. Айт окулат, туугандар, бүгүн ошол муфтий өзү сайттарына официальный чыгарды. 10 апрель күнү эртең менен саат 7де айт окулат деп. Айтка барыңыздар, келиңиздер, туугандар, келип намаз окуп кетиңиздер, баарыңыздар чакырабыз. Мына ушул видеону көрүп жаткан болсоңуз, кичипейилдикке болушунча WhatsApp группаларга, досторго, тууган уруктарга баарына таратып коюңуздар, туугандар. Кыргызбай YouTube каналы ар дайым ушул маалыматтарды так берүүгө ар дайым аракет кылабыз. Мына агаларыбыздан Алла ыраазы болсун. Волонтер балдар азыр дагы керек болуп атабы? Канча бала топтолду? Анан Рустам ага, өзүңүз айтып берсеңиз. Азыр волонтер балдар 210дой, 220дай бала топтолду. Ошол айт күнү кызмат кылат алар. Бирок анын баары деле келе бербейт да. Бул баштан өткөн, бул мен кыргыздар көбүнчө кээде келбей коет. Ошого дагы да ошо волонтер балдар керек, 250ке чейин. Жазыла эле, жазылсаңыздар эле боло берет. Списокко буюрса эртең 3 күндөн баштап, айтка бир күн калганда списокду беребиз. Ошого чейин бизге жазылып, катталып, аты жөнүңүздөрдү жазып жөнөтсөңүздөр, биз группага кошобуз, ошол группадан маалымат алып турасыздар. Айтка буюрса бир күн калганда баарыбыз келебиз. 200 адам, 250 адам келип, мечиттин ичинде жатабыз. Чай, тамак самак баардыгы бекер болот. Эртеси күнү ушундай сары формаларды, көк формаларды кийип алып, волонтер мындай бейджиктерди тагып алып, буюрса айт күнү ак калпактарды кийип алып, буюрса обедке чейин кызматты кылабыз катырып. Кызматтан кийин дагы тамак берет, тамак жеп алып, бул жерде аксакалдар немелер дуба кылат, дубасын алып туруп, анан кийин тарайбыз, буюрса, туугандар. Машалла. Мына дагы бир жолу баса белгилеп айтайын. 2024 жыл 5 апрель, кадыр түн бүгүн. Видеолорду бөлүшүп коюңуздар максималдуу түрдө. Кадыр түн мына кудай кааласа бүгүн тосулат. Анан 10 апрель 2024 жыл айт намазы окулат. Келе бересиздер эртең мененки 7де деп жума намазы дагы айтылды. Анан имамдардын өздөрүнүн сайты бар экен, ошондон чыгарып коюшка ушул жерге аракет кылабыз. Андыктан, мекендештер, ар дайым тынччылыкта, аманчылыкта, биримдикте, ынтымакта жүрөлүк. Агабыз айткандай, калпак кийип келиңиздер. Айт намаз күнү ушул жерде кычырап кызмат кылып, кудай кааласа дубаны алып, ушул жерден тарап кетелик. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Ассалому алейкум, көрүшкөнчө. Каналга катталып кетиңиздер, каналга катталып кетиңиздер. Рахмат.